Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Сиздер менен мен Рана Ахматова, педагог, психолог. Балдардын тарбиясы жөнүндө сүйлөшүп кетели. Дайыма эле биз балдарды урбагыла, балдарды мактагыла дей беребиз, анан жазалоо тууралуу аз сүйлөнөт. Ошо азыр мен балдарды кантип туура жазалоо керектигин сиздерге айтып берем. Баланы өз негизи урган бул өзүңдүн алсыз экендигиңди билдирет, эненин алсыз адам экендигин билдирет. Өзү негизи сөз биздин эң күчтүү куралыбыз. Сөз менен көп нерсени чечсек болот. Эркектер деле аялын урганда, ай алсыз экен, аялын эмнеге урат деп айтабыз го. Ошондой эле балдарды дагы биз урганда балдардын жүрөгү ушундай атышат да, ал биздин алсыз экенибизди билдирет. Урганга көнгөн бала, эгер дайыма ура берген болсоңуздар, баягы урганда гана кыла турган болуп калышат. Ар ишти кийин чоңойгондо дагы мушташып чече турган болуп калышат да, конфликт менен бандай өзү дагы бир проблемасын же бир нерсени уруп бирөө менен мушташып чече турган болуп калат да. Анын оюнан кичинекейинен только көп нерсени уруп, кол көтөрүп чечиш керек деген ой пайда болот дагы, аны орнотулат. Башталгыч класста окуган балдарыбыз менен биз өтө көп сүйлөшүшүбүз керек, зерикпей, жадабай, аларга чайнап түшүндүрүп беришибиз керек. Жалган сүйлөш керек экендигин, чоңдорду сыйлап, кичилерди ызаттап, алдабаш керектигин, жаман сөз менен сөгүнбөш керектигин, бирөөнүн буюмун сурабай алганды, урдаган жаман экенин бүт ушуларды түшүндүрүп мисал келтирип көпкө чейин сүйлөп, бандай түшүндүрүп беришибиз керек да. Көп ата энелер баласын түшүндүрбөй эле анан эме кыла беришет да. Балдар каяктан билмек эле. Кийин урушо беришет. Эмнеге андай кылдың, андай кылбадың депчи. Биринчи жакшылап түшүндүрүш керек, анан кийин түшүндүргөндөн кийин урушуш керек да. Биз түшүндүрбөсөк, балдарыбыз каяктан билмек эле ал нерселерди жакшы жаман экендигинчи. Анан биз көбүнчө балдарыбызга болушабыз. Бирөө мен балам капа кылып коюптур деп айтып келсе, актайбыз. Ал кичинекей, атайлаган жок да, өзү антпейт болчу, достору кылдырган окшойт деп эле бандай балдарыбызды актай берген болсок, алар кийин моральный жактан коркок, проблемадан качкан адамга айланып калат да. Ошон үчүн биз балдарыбызды дайыма эле болушо бербей, балдарым жаман иш кылып койду, бирөөнү уруп коюп кетсе, мен балам кантип эле урмак эле деген сыяктуу сөздөргө ишенбей эмес, бардыгына даяр болушубуз керек да. Балаңар деле адашат да, ал деле кимгеdir туура эмес мамиле кылып алышы мүмкүн. Жүрөгүн ооруткандыр, сөгүнгөндүр, моюнга алып эле балаңар менен жакшылап сүйлөшүш керек да. Сен ушундай кылып койдуңбу деген сыяктуу сөздөр мененчи. Анан биз балдарыбызды, кичинекей балдарыбызды кантип туура жазалайбыз? Биринчи чоң баланы деле, кичинекей баланы деле окуяны жакшылап угушубуз керек. Кайсы жерден ката кылып койду бала? Эмне үчүн ошону кылды? Ошол окуяны сурап, канчалык баланын күнөөсү бар экенин билип, ошого карап бала менен сүйлөшүш керек. Мүмкүн бала мага атайлап кылган жоктур да, жакшы ой менен кылат, бизге бир ката, чоң ката кетиргендей көрөт. Мисалы, бир идишти сындырып койгон болсо, аны да урушабыз. Ар бир катадан бала сабак алганды үйрөнүш керек. Ошону биз балага жеткизишибиз керек да. Анан балдарыңарды өзүңөрдүн настроениеңарга карап жазалабагыла. Маанайыңар жакшы болуп турган мезгилде балаңар кружка сындырып койсо дагы, сабактан 2 алып келсе дагы урушпай, мейли болуп турат деп койсоңор, анан ошол эле мезгилде маанайыңар жаман болуп турган болсо, балдарыңарды жөнү жок урушо бергениңер. Эмнеге алып келдиң, эмне ошо кружканы сындырдың деп урушканыңар болбойт. Бардык мезгилде тарбия силердин маанайыңар жакшыбы, жаманбы, бирдей кетиш керек. Баягындай
настроениең жакшы мезгилде урушпай коюп бир ишти кылса, настроениең жаман мезгилде кечке уруша берген болбойт да. Анан үчүнчү катабыз бул үчүнчү балдарды жазалоодо кайсы принципти колдонуш керек? Балдарды коркута берген болбойт. Сен андай кылсаң ал жака эшитпейм, сен мындай кылсаң мен сени урам деген сыяктуучу. Анан бир ката кылып койгондо кечке мээсин жеп, кайталап урушуп, уруп, үйдө чоң скандалга айландырбашыбыз керек да. Бала кийин адашып калганда ушуну кантип билгизбей койсом экен деп кыжалат болуп, өзүнүн нервин кетирип, ошону бекитип, айтпаганга аракет кылып, силерге жалган айтканды үйрөнө баштайт. Андан дагы өзү канча кыжалат болуп, үйдөн качканга чейин барат. Ушуну билип калса, мени атам өлтүрөт, апам урушат деген сыяктуу ойлор мененчи. Ошон үчүн ар бир ката кылганда ошондон сабак аларын биз балага жеткизсек, туура эмес кылган иштерин силерге биринчи айтып туруш керек. Мен балдарыма айтчумун, эгер эми адам баласыбыз, баарыбыз адашабыз. Эгер бир нерсени туура эмес кылып койгон болсоңор, балдар менен мушташасыңарбы же бир туура эмес иш кылып койсоңор, биринчи мен угайын дейт элем да. Биринчи мен угайын, мага айткыла. Анан проблеманы чечкенге оңой болот биринчи мен укканда. Менден жашырып, башкалар менен угуп, проблемаңарды чоңойтуп кеткичеңде, ал нерсе чоңоюп кетиши мүмкүн. Ошон үчүн мен башкалардан укпайын, биринчи силердин оозуңардан угайын деп дайыма айтчумун. Ошондуктан мен алардын жаңылыгын азыр деле биринчи угам дайыма. Балдарыбызга бир проблема чыкпай турган проблема жок экенин дайыма биз аны колдошубузду, жакшы көрүшүбүздү айтып турушубуз керек. Ар бир нерседен выход тапса болот да, бир жолун таап чыгып кетсе болот да. Анан балабыз жалган сүйлөөгө үйрөтө баштайбыз. Биз көп коркуткан болсок, жалган сүйлөөнү үйрөнүп, кийин чоңойгондо жалганчы болуп кетиши мүмкүн да. Анан өзүбүздүн правилабызды өзгөртпөшүбүз керек. Мисалы үчүн, балдарыбыз кичинекейбиз, чоң байкесин шылдыңдап койду, урушуп койду. Сен кор сүйлөп кой, сен туура эмес кылдасың, сенден чоң байкеңди сыйлашың керек, жакшына сүйлө деп айтабыз кээде. Кээде эле ошол эле мезгилде чоң балабыз жеңибизге тийип калган мезгилде кичине бала чоң байкесине кордоңдоп сүйлөп бир нерселерди айткан болсо, биз раскылдың ошону уга турган болот эле, өзү шоктонуп, ошону укканы калдың эле да деп баланы колдоп, бир күн андай сүйлөбө деп айткан болсо, анда баланын башы точно айланат да. Кайсынысы жакшы, кайсынысы жаман депчи. Анан балабыздын, кичинекей балабыздын психологиясы жаңы калыптанып келатканда, ал балага зыян болот да. Анан баланы жазалоодон мурун балага эмне үчүн, кайсы кылыгы үчүн жазалап атасыңар, ошону айтышыңар керек, сөзсүз түшүндүрүш керек. Эмне үчүн ал кылганы жаман, туура эмес деген сыяктуу сөздөр мененчи. Мисалы үчүн, бир кружканы, вазаны сындырып койсо, мен бул жакшы көргөн вазам эле, жакшы көргөн кружкам эле, ошон үчүн менин жиним келип атат деп балага урушканда эмне үчүн, эмне себептен биз урушуп атабыз, ошону түшүндүрүп урушубуз керек да. Ал кылыгы эмнеси жакпады, ошону сүйлөшүшүбүз керек, унчукпай эле уруша бербеш керек да. Анан эсиңиздерге сактап калыңыздар, бул негизи сөз, бул биздин эң күчтүү куралыбыз. Анан балдарды тарбиялоодо сабырдуу болуш керек албетте. Негизгиси балдарыңардын кемчиликтери, каталары менен сүйүшүбүз керек да. Бизчи, ата-энелерчи, биз балдарыбыз идеальный ката кылбайт деп өзүбүзчө эле бир 100% ишенип алабыз дагы, анан балдарыбыз ката кылып койсо же бир кемчиликтерин көрүп калган болсок, анан бул адам болбойт окшойт деген ой менен кайгырып кетебиз да. Биз балдарыбыз дагы адам, адашат, ката кетирет, туура эмес кылып алышы мүмкүн. Ошонун баардыгына даяр болуп, биз балдарыбызды кемчилиги, катачылыктары менен сүйүшүбүз керек. Анан баланы уруп, кыйкырып жазалабагыла. Эгер бала туура эмес кылган болсо, түшүндүргүлө сөз менен, дароо эле кыйкырып кетпейчи. Эмне үчүн андай кылганга болбойт, кандай кылса жакшы экенин биз алдын ала түшүндүрүп коюшубуз керек. Ошондо бала мындай, муну кылсам апам урушат, муну кылсам болбойт деген сыяктуу түшүнүк болот да. Биз түшүндүрбөйбүз да балага. Анан бала бир нерсени кылса, туура эмес кылдың да урушуп жатып калабыз да. Алдын ала түшүндүрүшүбүз керек.
Бала түшүнүш керек, кандай кылганда жакшы болот, кандай кылганда жаман. Кайсы мезгилде апама жанына жолубой эле коюшум керек, кайсы мезгилде айтышым керек деген сыяктуу нерселердин баардыгын үйдөгү закондорду жакшы түшүнүш керек балачы. Баланы бир нерселерди түшүндүргөн бул эң сонун нерсе. Бала менен эненин ортосунда дагы баягындай түшүнбөстүктөр болбойт. Ошон үчүн көбүрөөк сүйлөшкүлө. Бала мисалы сийип койсо же биз жакшы көргөн буюмубузду бузуп койду, сындырып койду, дароо эле бир чапар эле кыйкырып жүрөгүн түшүндүрбөшүбүз керек да. Түшүккө сийип койгон жаман, аны жууш керек, жуугандан кыйналасың, сен чоңоюп калдың деп жанында жакшыраак түшүндүрүп айтышыбыз керек. Же бул менин жакшы көргөн буюмум болчу, экинчи менин буюмума тийбе деген сыяктуу сөздөр менен түшүндүрсөк бала түшүнөт. Биз эле бала түшүнбөйт, буну уруш керек, мактасак көөп кетет деп ойлойбуз да, бирок бала эч качан көппөйт мактаганда. Мактап, баланы колдоп турушубуз керек. Анан көбүрөөк сүйлөшүш керек, түшүндүрүш керек. Баланы кичинекейинде кантип жазаласак болот? Биз эгер мультфильм көрбөйсүң болду, телефонуну бербейбиз. Бүгүн сен жазаландың, сен туура эмес иш кылып койдуң деп айтышыбыз керек да. Анан мунун бирок деген жери бар. Биз телефон бербей койдук, мультфильмге уруксат бербей койдук. Бала өзүнүн өнөрүн көрсөтө баштайт. Кыйкырып, бакырып, ыйлап, тополоң жер тепкилемей башталат да. Анан баланын энергиясы көп, күчтүү, ал узак убакытка чейин кыйкыра алат да, көпкө чейинчи. Анан биз оозуңду жапчы деп кайта келип, мындай эме алып койсоңчу, мультфильм коюп берип кое береличи, телефон берип койчу, башты ооруп ийди деп балага биз кайта мультфильм коюп, телефонду карматып койгон болсок, болду анда биз жеңилген болобуз. Буларга ушинтип кыйкырыш керек турбайбы? Ошондо мен максатыма жетет турбаймынбы деп дайыма кыйкырып, тополоң, жер тепкилеген методдорду колдоно баштайт бала. Ошо силер бүгүн мультфильм көрбөйсүңөр дедиңерби? Бала ыйласа дагы, бакырса дагы, жер тепкилесе дагы мультфильм коюп бербешиңер керек. Сөзүңөрдө турушуңар керек да. Ошондо бала апам баары бир сөзүнөн кайтпайт деп бекер эле кыйкырып ыйлап бар болбой эле коеюн деген сыяктуу андайларды колдонбой калат да. Чоңоюп келаткан балага баягындай таарынганыңарды билдирсеңер болот да. Сүйлөбөй койсоңор болот. Балага подростковый мезгилде эмес, подростковый мезгилге чейин баланы жазалаш үчүн таарынып сүйлөбөй койсоңор болот. Ал бала үчүн эң оор жазалоо. Себеби ал мезгилде апа бала үчүн чоң алам. Апа деп аябай апасын жакшы көргөн мезгилде апасы сүйлөбөй койсо, таарынганда балага жүрөгүнө катуу тиет. Кичине бала өтө эле тиле албай баандай болуп баштаса, балага сүйлөбөй коюп кичине баланын реакциясын оңдосоңор болот да. Эми акылына кирип калган мезгилде, акылына кире элек бала сүйлөбөй койсоң деле аны сезбейт да. Энелер балдардын кылыгына көпкө чейин чыдайбыз да бизчи негизичи. Бирок биз деле темир эмеспиз да. Бир күн болсо бир күн жарылабыз. Анан ошо жарылып чыдабай калганыбыздан балага катуу тийип алабыз да. Бакырып алабыз же колубуз менен уруп алабыз. Анан кечке кыжаат болобуз. Баланы эмнеге урдум? Мен колум тийди, ыйлатып койдум деп кыжаат болуп, баладан кечирим сурап, алдынан өзүбүздү күнөөлүү сезип эле ошол кичине баланы урушуп койгон нерсеңерди өзүнчө чоң проблемага айландырып эле өзүңөрдү күнөөлүү сезип, аны бир күн кечке, 2 күн кечке узартып отуруштун кереги жок. Баланы урдуп алдыңарбы, эми силер дагы адамсыңар, өзүңөрдү кабыл алгыла да. Кээде жиниңерге эле чогулат. Бала тарбиялоо өтө кыйын кесип, өзү негизи кыйын нерсе да. Балаңарды уруп алдыңарбы, урушуп алдыңарбы, болду, бала аны унутат деген сыяктуу. Мындай өзүңөр деле кечке чейин ушуну уруп койдум, кыйналып, өзүңөрдү эзе бербегиле да. Биз кечирим сурап кыйналганыбызды балабыз да сезет дагы, балабыздын нервине да туура эмес таасир беребиз да. Андай биздин жүрүм турумубуз мененчи.
окуяны узак узартып ийсекчи баягы балага дагы терс таасирин тийгизет да. Бир жолу айттыңар, 2 жолу айттыңар, болду. Өзүңөрдү спокойный кылып күнүмдүк тиричилигиңерге аралашып кете бергиле. Ар бир үй бүлөнүн өзүнүн методу болот. Анан балдардын мүнөзүнө карап мамиле кылынат да. Эми ар бир баланын кыяллары кандай да. Балдарыңардын кыялын өзүңөр жакшы билесиңер. Кайсы баланы көбүрөөк урушуш керек, кайсы бала менен көбүрөөк сүйлөшүш керек, кайсы балабызды жакшыраак макташ керек. Ошого карап өзүңөрдүн методдоруңарды колдонсоңор болот. Баланын көзүнчө тарбия жөнүндө сөз кылбагыла эч качан. Сен антип тарбиялап койдуң, сен муну туура эмес кылдасың деп аялы менен күйөөсү балага берген тарбиясын талкуулоо, баланын көзүнчө жанында отуруп алып, бул өтө туура эмес да. Анан ата менен апанын сөзү бир чыгыш керек дайыма. Бала шириндик жебейт, аллергия чыгат, апасы эч качан шириндик бербейт. Атасы келип, апасынан бекитип шириндик берип койгон болбойт да. Бул уже баланы биз эки жүздүүлүккө үйрөтүп аткан болобуз. Шириндик жебейсиң дедиби апасы, атасы да бербеш керек, себеби балага зыян. Экөөнүн сөзү бирдей чыгыш керек дайымачы. Менен баягы бирөөсү болушуп, бирөөсү урушпогон болсо, мага болуша турган бар турбайбы деп уже баягы ата энесин манипулировать эте башташат да. Манипуляция бул башкаруу, уже эмени башкарып алат да. Ата энесин башкарып алат да. Баягы бала ооруп калды, сабактан начарлап атат, эмне кылсам болот деген суроолор көп берилет да магачы. Аларды мындай кылсак болот. Биз күйөөбүзгө жакшы мамиле кылышыбыз керек. Балабызды мен жакшы көрүп атам, бардыгын алып берип атсам деле балам эчтекеге көңүлү жок, ооруй берет, сабакка начар деп ойлойсуңар, айта беришет да. Алар балага гана биз жакшы мамиле кылып, мээрим бергенибиз аздык кылат. Биз үйдө күйөөбүзгө да жакшы мамиле кылып, күйөөбүзгө жакшы мээрим беришибиз керек. Ата эненин үйдөгү мамилеси балага күн болуп берет да. Силер деле чөптү элестесеңер, күн чыккан жерде чөптөр жапжашыл болуп, катык болуп, сонун болуп өсөт. Күн чыкпай калган жерде, көлөкө жерде чөптөр, гүлдөр слой болуп, үлбүрөгөн болуп өсөт да. Анан ошондой эле ата менен апа уруша берген болсо, дайыма үйдө аба ырайы бүркөлгөн болсо, уруш жаңжал тарак тура күн бүркөлгүп, чалганда чартылдай берген болсо, анан балага акылсыз болуп өсөт да. Баланын мындай болушунча гүлдөй болуп, жашнакай болуп ачылганына биз мүмкүнчүлүк бербейбиз. Ошону мүмкүнчүлүк беришибиз керек. Баланы дагы күйөөңөр менен мамилеңерди сөзсүз оңдогула. Биз балабызга билиндирбей урушуп келебиз да, эшиктен алар билбейт деле деп айтканым менен бала сезет, аябай сезет. Бала биздин ички дүйнөбүздүн чагылдырып турат. Биздин ички сезимдерибиздин, ички дүйнөбүздүн күзгүсү да биздин балабызчы. Анан бала силердин уже кыймыл аракетиңерден эле күйөөң экөөңүн урушканын, мамилеңер жаман экенин бала сезип турат. Эгер дайыма ата эне урушуп үйдө конфликт боло берген болсо, анда бала мектепте барганда да, сабак окуп атканда дагы бүгүн ата энем урушпайбы экен, бүгүн үйдө уруш болбойбу экен, бүгүн үйдө тынччылык, качан күлүп отурат экенбиз деген ойлору менен алек боло берип, сабактан да арта калат, эжекеси айткан нерселерди түшүнбөйт. Баланын жан дүйнөсү, жүрөгү кыйналат. Өзүңөр деле эстеп көрсөңөр, кичинекейиңерде ата энеңер урушканда кандай жүрөгүңөр бычак менен тилиңгендей ачышып, ушулар урушпай жашаса экен деп тилиңип элеңер, анан ал мезгилиңерде эмнеге унутуп калдыңар? Азыр өзүңөр күйөөңөр менен кечке урушасыңар, тытыша бересиңер. Ошон үчүн үйдө болушунча атмосфераны жылуу, жумшак, балдарын жакшы тарбиялап, күйөөсүнө өзүнө ордун берип, жакшы карап, жакшы мамиле кылып жүргөн бул аялдын милдети да. Негизичи ошо милдетибизди жакшы аткаралы. Ар бир баланын тарбиясы бизге тапшырма болуп келет бул дүйнөгөчү. Бала Аллахтын аманаты. Биз мектепте, университетте сабак
тапшырма берилгенде тапшырманы аткарабыз, барганда бизге баа коюлат, 2 коюлат, 3 коюлат, 5 коюлат. Ошо сыңарында эле бул жактан бизге берилген тапшырма, бала тарбиялоо деген тапшырманы биз жакшы аткарып атабызбы, жаман аткарып койдукпу, ага баабызды наркы дүйнөгө барганда алабыз. 2 алсак тозокко кетебиз, 5 алсак 5ке кетебиз дегендей да, мындай мен мисал келтирип айтып өттүм да. Анан ошон үчүн биз бул жакта балдарыбызга болушунча жакшы тарбия берген аракет кылайлы. Балдарга тарбия бергенде көбүнчө алар бизди практика жүзүндө алат. Биздин өзүбүздүн кыймыл аракетибизди, биз жашоого кандай мамиле кылабыз, жашоого болгон көз карашыбыз кандай, ошол аркылуу бизди көрүп анан кийин бала тарбиялай алат да. Биз сүйлөп бактылуу бол, сен антпе, мынтпе деп өзүбүз туура эмес кылып аткан болсок, ошо туура эмес кылган жүрүм-турумубузду бала алып калат да. Айтып дегенге караганда биздин кылык жоробузду көбүрөөк бала өзүнө тартып алат. Ошон үчүн үй бүлөдө күйөөңүздөр менен мамилеңиздерди оңдоп алыңыздар. Балага албетте даракка окшош, гүлгө окшош күн тийип турса жакшы өсөт. Күн тийбей гүлөк болуп калса сылабый, алсыз болуп өсүп калат да. Ошон үчүн дайыма үй бүлөдө күн тийгизип туралы айымдар. Ар бириңиздердин үй бүлөңүздөрдө күн жаркырап тийип, бейпилдик орносун, жүрөгүңүздөр ар дайым кубанычка бөлөнсүн. Ар бириңиздердин үй бүлөңүздөрдү Аллахым кашкалыктын ортосунан келген кырсыктан сактасын, жаман көздөн, жаман сөздөн сактасын, ар кандай келген жаман оору сыркоодон сактасын. Үйүңүздөрдө ар дайым бейпилдик орноп, бактылуу, кызыктуу өмүр сүрүңүздөр. Балдардын бактысын көрүп, жан өмүрлүк жолдошуңар менен ушу балдарыңардын төрүндө, сыйында сыйлуу конок болуп жүрө бериңиздер. Баардыгыңыздарга бактылуу жашоо каалайм.